Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү, биз Nexia катарына келдик. Nexia Lanos'тун бааларын азыр билип беребиз. Биринчи эле могу көк түстөгү Nexia 1ден баштайлы. Төрт баллону тең зимний, шиповый да, 2006, объему 1.6. Баасы могу жазылып тургандай 150 миң сом дейт. Ээси жок экен, пробегин билип берейин десе. Могу Nexia 1ди тартып коелу деп атабыз. Чыгып кетип атат экен, сатылыптыр. Баасы 125 миң сом. Бул сатылыптыр. Жылын биле албай калдык, бирок жакшы эле көрүнүшү орточо. Ланос, Дэу Ланос. 1999, объему 1.5, телефон номерлери, баасы 100 миң кеми бар деп атат ээси. Пробеги канча болуп калыптыр, билбедиңизби? 143 миң километр экен пробеги. Баасы, дагы кайталап коеюн, 100 миң кеми бар деп атат. Ланос ак Ланос 1999, объему 1.5, коробка механика. Телефон номерлери, баасы 120 миң сом айтылыш баасы. Пробегин билбедиңизби? Пробегин билбейт экен ээси. Chevrolet Lanos. 2008, гидравлика бар, обмен дагы бар деп жазып коюптур. Объему 1.5 дедим. Баасы 160 миң сом. Nexia 1. Мондай төрт дөңгөлөгү тең литый дисте, баллондору зимний да экен. 2007, объему 1.5, баасы 160 миң кеми бар дейт. Телефон номерлери. Урматтуу көрүүчүлөр, бул базар негедир Nexia автомашиналары азыраак жана биртке кымбатыраак болуп атат баалары. Биз дагы билип бере беребиз. Nexia 2, жылы 2012, объему 1.5, төрт дөңгөлөгү тең кышкы, баасы 200 миң сом деп атат ээси. Nexia 2 капотун ачып коюптур, тартып коюп алганда. Баллондору летний да экен. 2008, объему 1.5, баасы 180би? 190 миң сом дейт. Пробеги 210 миң сом. Баасы 190 миң. Эң кымбат Nexia. Төрт дөңгөлөгү тең зимний да, шиповый. Транзитный номерде, российский. Жылы 2013, объему 1.5. О, ички салону Nexia'нын, коробка механика. Пробегин билип берейин десем, ключу жок экен, ичинде жаш бала эле отурат. Баасы 230 миң сом деп атат. Nexia 1, 1994, объему 1.5, телефон номерлери, коробка автомат. Корея бул. Бул Кореяныкы экен, Өзбекстан эмес, Кореяда чыгарылган. Баасын деле жакшы эле айтып атат. Сырткы абалы орто. Баасы 110 миң сом деп атат. А кеми да болот да, э? Кеми да болот экен. Кызыккандар кагазда көрсөтүлгөн номерге чалыңыздар. Пробеги 163 миң километр. Коробка автомат дедим. Төрт айнеги тең электрический көтөрүлөт. Лабо катарына келдик. Лаболор көп. Азыр бааларын билип беребиз. Лаболор менен кошо Дэу, Дамастарды дагы тартып кетебиз. Үзбөй көрүп туруңуздар. Биринчи эле могу ак лабодон баштайлы. Свежий перегон. Номерден алып беребиз. Эртең номер алып деген. Ана угуп атасыздар, номерди алып беребиз дейт. 2005пи? 2006 экен жылы. Газда баасы 260 миң сом. Кеми бар. Кеми бар дейт. Сөз болот, а сизде кеми. Ушунун эле жанында моундай тенти менен бар экен. Ага, заводской өзүнүн тенти. Бул да свежий перегон. Бунун бирок жылы жаңы. 2015, газда. Пробегин билбейсизби? 200 миң. Эки пробеги 200 миң километр. Буну канча деп атасыз? 300 миң. 300 миң сом деп атат. Дагы бир телефондорун көрсөтүп коеюн. Лабо. Бул дагы свежий перегон. Родная краска дейт ээси. Пробеги канча болуп калды? 330 миң километр пробеги. Жылы 2013, газда, баасы 300 миң сом деп атат ээси. Дэу Лабо. Родная краска. Жылы 2012. Кичине кымбатыраак болуп калдыбы дейм да, өткөндө кичине арзаныраак эле лаболор. Баалары көтөрүлүп атат экен, угуп атасыздар. Мурдагы бул базарларда арзаныраак эле да. Бул машинага кайрылып кете берели. Свежий перегон, 2012, газ. Баасы 280 миң сом дейт. Родная краска. Пробегин билбедиңби? 77 миң. 77 миң километр. Лабо 1998. Мына красавчик аканын болуп кетет бул. 1998, бензинде экен айырмачылыгы. Канча деп атасыз, ака? 180. 180 миң сом дейт. Бунун уже наращкалары бар. Уктуңуздар, кеми дагы бар. Телефондорун дагы бир сыйра көрсөтүп коеюн. Бул телефон номерлери. Бул акада бир эле бул эски порте, лабо эмес, мына жаңылары да бар экен, свежий перегондору. Муну айтып кете бериңиз анда. Бунун 250. багажниги бар экен, а, кабинанын үстүндө. Баасы 250 миң сом дейт. Булар свежий перегондор. Ооба. Болушун эле айтып коет бул аке. 2013, объему 0,8, газдабы бул? Газ. Газда экен. Ушунун эле жанында моундай тенти бар. Кабинанын үстүндө моундай крытый багажниги бар. Свежий перегон. Свежий перегон. Пробеги канча, билбедиңизби? 190 миң экен пробеги. Кагазда могу көрсөтүлгөндөй. 2014, объему 0,8, газда. Баасы 280 миң сом. Дагы бир лабо. Наращкалар жок, свежий перегон окшойт. Жылы 2014. Баасы 270 миң сом. Кыргызстан номери коюлуптур. Лабо келбей атабы? Лабо келбей атат деп атышат. Ошого кичине лабонун баалары көтөрүлүп баштаптыр бул аптада. ТНТ бар экен. Могу лабон 2015, газда. Канча деп атат? 320 000 сом, көтөрүлүп кетиптир. Дамасты сурангандар, Дамаска келдик. Ооба. Ичин башкача жасап коесуз го? Ичинде көрөр, ооба. Гүлдүү сиденьяларды. Ичи дельфиндин сиденьялары. Охо, дельфиндик экен ана. 1999, бензинде. Ички салонун бир көрсөтүп коеюн. Андай. Эч кандай. Дамас өзү кичинекей болгону менен минивэн болуп саналат. Мындай алты сегиз адам батат. О, ички салондору. Эч удар пудар жок. Бул Дамасты аке 150 000 сом деп атат. Кызыккандар дагы байланышып, сүйлөшүп, бир дагы баага келип алсаңыздар болот. Дэу Лабо, наращкалар бар. Наращкалар өтө бийик эмес. 2007, баасы 170 000 деп атат. Телефон номерлерин дагы бир сыйра көрсөтүп коеюн.